Арыбаңыз кадырман телекөрүүчүм, бүгүнкү бир китептин баянында китеп сүйүүчүлөр үчүн акылдуу кыз Момонун тагдырын баяндаган чыгарма жөнүндө окурманыбыз айтып берет. Момо өзгөчө акылдуу жана боорукер кыз. Ал эң калган амфитеатрда жалгыз жашайт жана адамдардын маселелерин кунт куюп угуп аларга жардам берет. Анын эң чоң сыймыгы жөн гана угуу жөндөмү. Китептин автору Михаэль Энде, жарык көргөн жылы 1973 жыл. Жанры фантастика, философиялык жомок, балдарга жана чоңдорго арналган көркөм чыгарма. Бир китептин баянын айтып берем. Тагыраагы темасы дагы өзгөчө болгон, ичиндеги мазмуну дагы өзгөчө болгон Момо китеби жөнүндө сөз кылабыз. Момо ким болгон, кайда жашаган, эмне менен алектенген, анын кызыктуу өмүр баяны менен кененирээк таанышабыз. Момо бул амфитеатрдын калдыктарында жашаган кичинекей кыз болот. Момону ошол жердеки жашаган айылдык элдер камсыздап турушат. Тагыраагы бирөөсү журкан алып келсе, бирөөсү тамак аш алып келип, дагы бирөөсү колунан келген бир жакшы сөзүн айтып, Момого бир аз болсо дагы колдоо көрсөтүп турушат. Биздин Момонун адамдардан сырткары өзгөчө бир таланты болот. Ал кандай талант деп кызыгып турган болсоңор, Момо адамдарды уга билүүнү билген. Демейде жашоодо сүйлөөнү эле билбестен угуунун да устаты болгон бул мыкты сапат. Ошол амфитеатрдын жанындагы айылда жашаган көп коомчулук айымдар күйөөлөрүн жамандап, же болбосо күйөөлөр аялдарын жамандап, ой Момо ушундай болду, тиги тигинти, тиги ичип кетти, тиги антти мынти деп айтор турмуш тиричилигинде кандай көйгөй болсо, ошонун баарын келип Момого айтып кетишкен. Чыгармадагы негизги ойлор убакыт бул акча эмес, жашоонун өзү, угуу адамдар ортосундагы чын байланыштын негизи, жашоонун маңызы шашпай толук сезүү менен жашоо, коомдогу шашылыштык, материализм жана жалгыздык сыяктуу маселелерге сындап карайт. Ошол заманда, ошол учурда бозомдук кишилердин пайда болуусунан, бозомдук кишилер кимдер болгон? Алар убакыттын урдоочулары болгон. Убакытты кантип бурдашчу? Алар адамдар менен эмес, болбогон нерселер менен алек кылуу менен алардын убактысын урдап коюшкан. Бул бозомдук кишилер акыры келип Момого дагы зыяны тийиши мүмкүн эле. Ал учурда бозомдук кишилер бүт адамдарды дүйнөнү каптап, адамдардын убактысын урдап, жашоосун чалкештендирип таштаган болуп калат. Ал эми Момо болсо ошол нерсени жеңүүгө аракет кылат. Достун достугу адам кыйналган убакта билинет. Дал ошондой эле Момо бир аз санаа тартып кыйналган учурда анын достору жанына келет. Беппо менен Гиги келген учурда Момо аларга баарын төкпөй чачпай, бозомдук адамдар тууралуу, адамдар эмне үчүн мындай болуп бараткандыгын так түшүнүктүү кылып, жеткиликтүү кылып айтып берет. Андан кийин Беппо менен Гиги анда эмесе биз жалпы балдарды чогултайлы, аларга каршы бир күрөш ачалы, убакытты урдагандарды биз жеткирели, түшүндүрөлү деп алар бир жыйынга келишет. Убакыт урдоочулар Момонун кайрадан пайда болгонун билип, Момого кол салабыз дейт. Момого кол салып, аны кандай кылып тапсак болот деп Момону аябай издешет. Момо ушундай убакыт урдоочулар аны урдап кетерин билгенден кийин ал аябай аракеттенип качууга далбас урат. Момо жөө жаган качып, убакыт урдоочулардан аябай качып жүрөт. Ал жерде дагы аябай бир кызыктуу окуялар бар, ушундай бир жүрөктөрдү толкуткан окуялар бар. Кеп жыйынтыктаганда Момо өзү жалгыз убакыт урдоочулары менен күрөшүп, салгылашып, бул жашоодогу бардык адамдардын убактысын жана адамдардын бири-бири менен болгон бекен мамилесин сактап калган. Момо жөн гана жомок эмес, ал замандын оорулары тууралуу философиялык ой жүгүртүү. Бул китеп ар бир адамды өз убактым кайда кетип жатат деген суроого түртөт. Китеп дүйнө жүзүнүн оңдогон тилдерде которулган, ар кайсы курактагы окурмандар үчүн терең мааниге ээ чыгарма болуп эсептелет.